аналитикалық репортаждар, ар түрдүү пикирлер, кызыктуу окуялар жана серепчилердин көз карашы. Объективдүү жана так маалымат. Көңүл борборунда программасында. Тынчтыкты жана согушту чагылдыруу институтунун тарабынан даярдалган Айдабул ПР радио берүүсүн тартуулайбыз. Саламатсызбы? Ободо мен Мерим Асаналы. Азыр окуучулардын жайкы каникулу 25 майдан кийин дээрлик 100 күндө эс алуу убактысынын жарымы өтүп калды. Учурда Кыргызстанда 600 мектеп лагерлеринде 75 миңге жакын бала эс алып, 25 миңден ашык окуучу экскурсияларда, 4 миңдей спорт кружокторуна катышууда. Бирок быйыл Ош шаарындагы окуучулардын жайкы эс алуусуна жакшы көңүл бурулган жок. Мындайча айтканда ар бир балага 3 сомдон гана бөлүндү. Теманы Ош шаарынан кабарчыбыз улантат. Ирасул Матиканов 2-чи класста аяктады. Ал жайкы каникулду достору менен лагерде эс алууну самап жүргөн. Бирок анын тилеги орундалбайт. Анткени шаарда лагерлер жок. Анын үстүнө мектептерде ачылган жайкы лагерге деле кабыл алынбаптыр. Ирасул эми эс алууну жайлоодо өткөрөт. Мектепте 2-3 эле барат бизде. Биз барыбыз барбайбыз. Ош шаарында 58 миң окуучу бар. Жайкы эс алуу үчүн быйыл аларга жалпы сумма 175 миң сом экенин мэриянын атайын адиси Кутман Камчиев билдирди. Тең укукта бололу деп аларга бул каражатты бөлгөндө 3 сомдон туура келет экен. Бирок быйыл миңдеген окуучулардын ичинен 560 гана 10 күн эс алдырышат. Ошончо окуучуга мамлекет бөлгөн каражат ар бир күнгө 312 сом туура келсе, 10 күнгө 31 сомдон түшөт. А калган окуучулар жайкы эс алууга бар. Ошол 560 окуучу социалдык абалы начар үй бүлөнүн балдары жана каалоочулар болот дешет. Анткени менен буга ишеним аз. Каалоочулар дегенде тааныш билиш менен байлардын балдары барып, эс алып келишет деген ойго түрткү берет. Бирок албетте буга аткаруу бийлиги караманча каршы чыгат. Ошентип мектептер алдында түзүлгөн күндүзгү лагерлер июнь айынын аяк ченинен баштап иштей баштады. Бул жылы былтыркыга салыштырмалуу 10% аз бала тартылды. Күндүзгү лагерлер бир этап менен өткөрүлөт. Сөз Ош шаардык билим берүү башкармалыгынын башчысы Куштарбек Кимсановдо. Быйыл 560 бала тартылат. Бул 560 бала мектеп алдындагы лагерлерде тарбияланды. Андан сырткары каалоочу ата-энелер башка аймактарда жайгашкан лагерлерге өз алдынча ата-энелердин макулдугу менен балдарын бергенге толук негиз бар. Бул боюнча башка Ысык Көлдөн, Жалал Абаддан же болбосо дагы ушул сыяктуу мурда иштетилбей калган эски лагерлерди кайрадан реконструкциялап, жеке ишкерлер иштетип жаткан жагдайлар бар. Мына ошолорду кайрылуу аркылуу балдарды эс алдырган болот. Айрым окуучулар менен ата-энелерден сурамжылоо жүргүзгөнүбүздө, дээрлик көпчүлүк шаарда жайкы эс алуу лагерлери жок болгондуктан эч жака барышпай тургандыктарын айтышкан. Бирок көпчүлүгү айылдагы туугандарына барат экен. Самасы болуп жөнөтөт элек. Жок, буга чейин барган деле жок. Айылга барышат асынан. Баргандарды көрдүк да себеби дегенде, мына жерден барышты бирок аябай кыйналып, бат эле баягы берилген күнүнөн мурда, мөөнөтүнөн мурда келип калгандарды көрдүк да. Ош шаары менен облустагы айрым балдарды бул жылы мамлекеттин карамагындагы жеткинчек лагери гана кабыл алат. Шаардыктар үчүн мындан башкасы жок. Андыктан быйылда Ош шаарындагы 14 мектептин алдында күндүзгү лагерлер уюштурулду. Ош шаардык мэриясынын социалдык өнүгүү бөлүмүнүн адиси Кутман Камчиев. Тилекке каршы бул жылы дагы бизде жеткинчек жаштык бала бакчасы бошотулган жок. Бул балдарды мектептердин алдындагы жайкы аянтчаларга эс алуу борборуна тартуу үчүн биз жергиликтүү бюджеттин эсебинен тиешелүү акча каражатын бөлүп бергенбиз. Жалпы суммасы 175 миң сом акчаны түзөт. Балдар бул уюштуруу негизинен окуу тарбия процессин жана оюндар менен коштолот. Камчиев айткан жаштык лагери шаарга эмес облуска карайт. Анын аянты кичине, көп окуучуну кабыл ала албайт. Анын үстүнө ал жерде 2010 жылдагы июнь окуясында жабыркадык дегендер 6 жылдан бери ээлеп жашап келишет. Аларга мамлекет батир берсе гана чыгышат экен, болбосо жок. Ошонтип 6 жылдан бери жаштык лагери окуучуларды толук кабыл албай келет. Эгер ал жерде жашап жаткандарды чыгарса, 2000 окуучу эс алдырса болмок деп чыгарууга аракет көрүп жатканда башка кызматка которулуп кеткен Ош шаарынын мурунку вице-мери Мирлан Исраилов буларга токтолду. Азыр ошол лагерде Ош шаарынын тургуну деп эсептелген 7 адам бар. Эми алар бири барып, бири келип, аны мындай кылып атканда өздөрү эмне түшүнүп бошотуп бериш керек. Алар жашай турган негиз жок аларга. Бизге эл мына ата-энелер кайрылып атат, биздин балдар эс алат турган лагерь эмнеге бирөөлөргө
Ошол үчүн биз азыр миңдеген балдарды ошо жайкы лагерге жүрүштүрүшүн ошого чыгарышыбыз керек жөнөкөй. Жаштык лагеринде азыр 19 кожолук жашап жатат. Аткаруу бийлиги тарабынан бошотуп коюу талабынын эң акыркысы ушул жылдын май айында берилген. Бирок ал жердегилер барар жерибиз жок дешип чыга элек. Алардын да бийликке талабы бар. Анысы июнь окуяларынан жабыркагандарга деп курулган көп кабаттуу үйлөрдөн батир берүү. Сөз жаштык лагеринде жашап жаткан тургун Орозгүл Каримовада. Эл туура айтат. Балдарга лагерь керек, башка керек, ойнош керек каникулда. Биз айласыздан гана отурабыз ушул жерде. Эгер бизге ушул өкмөт тарабынан, мэрия тарабынан бизге чара көрүлгөн болсо, биз секундта турбайбыз бул жерде. Секундта турбайбыз. Чыгып кетебиз. Айласыздан гана айла бара турган жерибиздин жоктугунан гана отурабыз ушул жерде балдарыбыз менен. Деди Орозгүл Каримова. Алар менен бийликтин ушинтип тартышканына 6 жыл болду. Канткен күндө да окуучулар үчүн мамлекет каржылаган жайкы ээ салуучу жайлардын жетишсиздигин талдоочулар жеке менчикке өтүп кеткени менен байланыштырышат. Аларды кайтаруу менен ээ салуу жайларынын көйгөйүн чечсе болот. Кыргыз Журтум коомдук бирикмесинин жетекчиси Сапаргүл Бердалиеванын айтымында бул үчүн мыйзамды күчөтүү менен мамлекеттик деңгээлде көңүл буруу зарыл. Неге лагерлерди анда менчиктештирбеди? А кийинки өздөрү деле былтыркы 5-чи чакырылыштагы депутаттары ушуну аябай көтөрүп чыгышкан болчу. Садик, мектеп, лагерлерди, бул больницаларды кайра мамлекетке кайтарабыз, менчиктөөсү токтосун деген. Ошол айтылды да ошол жерден калып кетти. Ушу мектеп, садик, бул мамлекеттик деңгээлде курулган нерселерди мурун мамлекет кургандарды кайра мамлекетке кайтарыш керек. Быйыл балдардын жайкы ээ салуусуна өлкө боюнча 5 миллион сом бөлүнгөнүн Кыргыз Республикасынын билим берүү министри Эльвира Сариева жарыялады. Анын айтымында Кыргызстанда балдар үчүн 5-июндан 6-июлга чейин 582 мектеп лагеринде жана ден соолукту чыңдоо аянттарында ээ салуулар уюштурулган. Ушул тапта өлкөдөгү мектеп лагерлеринде 75 миңге жакын бала ээ салып, 25 миңден ашык окуучу экскурсияларда 4000 бала спорт секцияларында катышууда. Жайкы каникулда айрым окуучулар өздөрүнүн аймагынан сырткары жактарга ата-энелери менен барып, өз алдынча эс алып келишет. Же жайлоолордогу чоң ата чоң энелерине, туугандарына барышат. Алардын эс алуусу оор жумуштарды жасоо менен да коштолот. Жалпысынан алганда ар бир эле ата-эне балдарын эс алдыргысы келет. Бирок Ош шаарындагыдай лагерь жоктугу менен бюджеттен ар бир окуучуга 3 сомдон бөлүнүп турганы, ансыз деле капчыгы жукалар өз алдынча жеке менчик эс алуу жайларына барышпайт. Жеке менчик эмес гана лагерлерге да путевкалар баасы өтө жогору. Аны алууга орто маянага ээ болгон ата-энелердин кудурети жетпейт. Кыргызстандын келечеги биздин балдар деп сайраганыбыз менен ар бир балага татыктуу эс алуу учурунда уюштуруу кыйын болууда. Анткен менен ар бир бала жакшы эс алууга